Сен ата апаңды тааныйм. Апаңдын аты Тойчиева Тамара Сейдералиевна деп. Жөнүн өткөзүп койду. Анан кетип калганда мен небеден өтүп койдум. Сен машинага чыккандан кийин кантип качып түштүң машинадан? О, машина руль жагын кулптабай, берки жагын кулптады эле. Мен руль жагын. Кулптап, сени калтырып коюп кетип калыштыбы? Каяка кетишти алар? Эки этаж. Каяка? Кушбак ака эмес. О, Кушбак аканын үйү берки көчөдө, о, Хабибалардын үйү жака. Мында тупик жака барып алганда, кайра кайтканга аракет кылганда булар качкан да. Ол Алтынай. Атың ким эле сенин? Кутманай. Мына кечегинде 22синде болгон окуя боюнча кичине сүйлөп кой. 22синде болгон, а? 22синде болгондо биз неме болуп атат? Ушул боюнча кандай болгон окуя? Ушунун туурусун айт. Мына энең турат жанында. Мен мектептен келип, анан кийин апама мектепке барам, концерт болот дедим эле. Өзүң жалгыз кетпе деди эле, Айтабжы менен келем дедим. Катуураак Анан сүйлө. кийин кайра Кат кат. бардым. Барсам, концерт бүттү, көрүп, анан кийин келдим. Келип атып, анан кийин кичине айрукелер чыгып калды эле, анан кичине ойноп, кайра кеч калып Кеч калып калдым калдың. эле. Анан кийин апам келип урушпасын деп, ошентип жалган айтып койду. Эмне деп жалган айтып койдуң? Алып кетти деп. Ким алып кетти деп неме кылдың? Ак Лексус. Туура эмес кылгансың да, кызым. Эми коркконундан айтып коюпсуң да ошондо, а? Айтыптыр да. Апаңан коркуп кеч калып кеттиң беле? Көп кеч калып Жарым эле кеткен да. саат болду анан экөөнүн аралыгычы. Ол келди, анан кийин Кутманай кана десем, апа, мектепте көрдүм эле, келе айтып көрбөдүм деди бул. Анан бир жарым саат, бир саатчадан кийин анан мындай ыйлактап келди да. Анан эмне болду дедим, настроение сы жок дедим. Бул азыркы балдардын али фантазиясын караң, ойлоп десем тапкан неме нерсесин. деди, апа, айтсам урушпайсызбы деди. Эмне, уруша турганбы дедим десем, айтчы десем, ушинтип машина десе эле, айнанайын, бир пасте эле, ишенсең, титиреп калдым, эмне дейсиң деп элечи.